Бисмиллах деп, алгач Чүй облусунун атынан Абдулмажит Каары Султанбаев баштайт Куран аяттарын окуп. Ал эми тафсирлөө үчүн Кыргызстан аалымдар кеңешинин төрагасынын орун басары Фархат ажы Юсупов тафсирлеп бермекчи. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Альхамдулиллахи раббил аламин. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллаху субханаху ва тааладан тилегенибиз, Алла Таала жүрөктөрүбүздү Куран нуру менен толтурсун. Жашообузда Куран эң кымбат, эң баалуу болгон нерсе үчүн, нерсе биз үчүн нерсе болсун, иншаллаху рахман. Аллаху субханаху ва таала окулган аяттардан түшкөн соопторду ушул жерде отурган баардык жамааттын өтүп кеткендердин арбактарына багыштаган болсун, жаткан жерлери жаннаттан кылган болсун. Убакытты өткөрбөйүн, бир аз убакыттан кызганып атам, себеп дегенде 10 мүнөт берилди. Дароо аятка өтсөк жакшы болот, иншалла. Али Имрон сүрөсүнүн 18 аяттарынан баштап 20 аяттарына чейин окулган аяттар болуп эсептелет. Бул аяттардын башы таухид, те Адам алейхиссаламдан баштап туруп акыркы пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламдын жиберилүүсүнүн ортодо риваяттарда 100 000ден ашуун пайгамбарлар бар. Ошол пайгамбарлардын келүүсүнө себеп болгон бир эле маңыз бар. Шахидаллаху аннаху ла илаха илля хува вал малаикату وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. Карыкебиз кийинки аят менен баштады. Инна дина индаллахи ислам. Аллаху субханаху ва тааланын даргөйүндө дин катары жер жүзүндө бир топ диндер бар. Жер жүзүндө бир топ идеологиялар бар. Адам баласын ойлоп чыгарган диндер бар. Исламдан мурун Кудай Тааланын түшүргөн диндер бар. Бирок ошол диндердин арасында Кудай Тааланын эсеп кысап катары алуусу, кабыл кылуусу бир гана ислам болот деп ошол аяттан баштады. Бирок бул аяттын мурунку болгон аят менен бир тиешеси бар. Себеп дегенде Абдуллах ибн Аббас радияллаху таала анхуманын бир сөзү бар. Эмне дейт? Мурунку аятта Аллаху субханаху ва таала шехидаллаху, Аллаху субханаху ва таала күбөлүк берет дейт. Эмнеге күбөлүк берет? Аннаху ла илаха илля ху. Өзүнөн башка маабудун бихак, акыйкатта сыйынууга татыктуу укуктуу болгон Алладан башка эч бир кудай, кудайчалар жок деген мааниси. Аллах субхана таала өзү күбөлүк берип атат. Алла Тааланын катарында вал малаикату, периштелер күбөлүк берип атат. Периштелердин катарында ва улул илми, илим ээлери күбөлүк берет. Илим ээлеринин да, илим ээлеринин башында пайгамбарлар турат. Пайгамбарлардан кийин ал-уламау варасатул анбия, пайгамбарлардын мураскорлору болгон аалымдар турат. Аалымдардын асыл негизги максаты ла илаха иллаллахка күбөлүк кылуу болуп эсептелет. Периштелердин асыл негизги максаты ла илаха иллаллахка күбөлүк кылып болуп эсептелет. Кимдин катарында? Раббул Иззат Аллах Субханаху ва Тааланын катарында. Булар эмнеге күбөлүк кылышат? Ма'будун бихаккин деп атат бул жерде. Ла илаха иллаллахтын сөзүнүн бул мааниси кыргызчага которулганда ла илаха иллаллах, Алла Тааладан башка кудай жок деп которулат. Бирок ал жерде түшкөн бир сөздөр бар. Ла илаха иллаллахтын мааниси ма'будун бихаккин деген сөз, аалымдардын баары бир пикирди айтат: сыйынууга, ибадат кылынууга укуктуу болгон бир гана Кудай Таала. Ошол ибадат кылуу милдетин Аллаху Субханала Таала жиндер менен инсандарга жүктөгөн. Ким үйрөтөт Алла Таалага кандай ибадат кылынат, Алла Таалага кулчулук кандай болуш керек? Ихластан тартып туруп, ыхластуулуктан баштап туруп, ихсанга чейин ибадатты ким үйрөтөт? Пайгамбарлар үйрөтөт. Башка ким үйрөтөт? Пайгамбарлардын мураскорлору, аалымдар үйрөтөт дейт. Ошон үчүн Ибни Аббас радиаллаху таала анхунун сөзү ошондой: Шехидаллаху аннаху ла илаха иллаху. Аллаху Субханаху ва Таала өзүнөн башка ибадатка укуктуу болгон эч бир зат жок экендигине, бир гана Аллах экен бар экендигине эмне кылат? Күбөлүк берет. Вал шехиду. Периштелер да бул күбөлүктү берет, бирок периштелер күбөлүгү икрар деп аталат. Аллаху Субханаху ва Тааланын тажаллияты алардын эмне, алардын бар болуусуна. Ошол периште болгон махлук аалымдардан айырмаланат. Алардын жүрөктөрүнө түзмө түз илхам менен түшөт Алла Тааланын тавхиди. Бирок аалымдар, имам Матрудинин бир сөзү бул тафсирде, рахматуллахи алейхтин Тавилатул Куранда айтат: аалымдар бин назари вал истидлали деп айтат. Аалымдар күбөлүктү назар жана истидлал, бул илимде өтө терең болгон бир жол болуп эсептелет, акылий болгон бир жол бул. Аллаху Субханаху ва Тааланын бар экендигине, Алла Тааланын жалгыз экендигине, ибадатка укуктуу экендигине аалымдар далалат кылат дейт. Ошондуктан бул аяттын экинчи тафсиринде айтылат, бул имам Матрудинин сөзү. Эмне дейт? Аллаху Субханаху ва Таала периштелер менен аалымдардын жаратуусу өзүнүн вахданиятына, жалгыздыгына далалат болуп эсептелет дейт. Себеп дегенде, ырда эмне дейт? Кандай таң калыштуу болгон бир нерсе, Алла Таалага кантип эң баштык кылынат? Бүт нерседе, ааламда, жети кабат асманда, бүт нерседе, курт кумурскадан баштап туруп, ааламдын жана ааламдын ичинде, аалымдын өзүндө эмне бар дейт? Алла Тааланын вахданиятына, жалгыздыгына эмне далалат болгон ишараттар бар дейт. Алла Таала жалгыз экендигине эмне кылат дейт? Далил болот дейт. Мисалдардан бирөөсүн бере турган болсок, бул жерде илимдүүлөрдүн даражасын Кудай Таала бул аят менен көтөрүп атат. Себеп, азыркы учурда аалымдар болсо болбосо, инна дина индаллахи ислам, Алла Тааланын даргөйүндө бир гана дин бар, ислам деген маңызы жашалбайт. Адам баласы исламды Кудай Тааланын каалаганыдай жашашы мүмкүн эмес, эгерде аалым болбосо. Алым жол көрсөтөт. Саясатчыны дагы, академикти дагы, коомчул инсанды дагы, үй бүлөдөгү бир индивидти дагы, кыскачасы, коомдун ичиндеги ар бир адамдын өзүнүн ордуна ордун билгизип, ордуна жараша тарбиялаган аалым болуп эсептелет. Бирок ошол инсандардын баары чогулса, бир аалам чогулса, Бир аалымды тарбия кылып чыгара албайт. Себеп дегенде, әл уламау варасатул анбия. Себеби аалымдар пайгамбарлардын муроскорлору болуп эсептелет. Бул Азирети Ибни Масудтун бир сөзү бар. Эмне дейт? Илим саптарда эмес, илим жүрөктөрдө. Аалымдын жүрөгүндөгү болгон илим чынжыр менен Азирети пайгамбардан баштап туруп күнүбүзгө чейин уланып келет. Ошондуктан аалымга сый урмат важип, фарз болот ислам динибизде. Ким аалымга акарат кылган болсо, ким аалымдын аркасында гыйбат кылган болсо, ким кайсы бир аалымдын кемчилигин издей турган болсо, кыяматка чейин анын урпактарында ислам динине кызмат кылган бир да каары, бир да аалым, Алла Таала сактасын, бир да шейит болгон бир адам чыкпайт. Себеп дегенде, аалымдарыбыздын бир сөзү бар: аалымдын сыясы шейит болгон бирөөнүн канынан да артык деп айтылат. Эмнеге мындай нерсе айтылат? Себеп дегенде, шейиттиктин маани маңызын шейит болгон бир инсанга бир гана аалым үйрөтөт. Курани Каримде башка бир аят бар. Ошол аятта эмне деп айтат? Силер казатка чыкканда баарыңар чыкпагыла казатка. Бир бөлүгүңөр казатка чыккыла дагы, бир бөлүк калсын, илим менен алектенсин. Тигилер казаттан кайткандан кийин буларга илимди үйрөтсүн деп айтат. Ошондуктан аалымдардын даражасы өтө улуу. Аалым, Имам Матрудинин сөзү менен бүтүрүп коеюн. Аалым Кудай Тааланын жалгыз экенин кантип далилдейт дегенде, бир далилди айтабыз, далилу таману деп коебуз. Эгерде, дейт аалымдарыбыз, Имам Матрудинин сөзү бул, эгерде, дейт, ааламда эки кудай боло турган болсо, эки кудайдын каалоосу болот. Бирөөнүн да каалоосу бар, башкасынын да каалоосу бар. Бир суроо туулат: ошол эки кудайдын кайсыныкысы, кайсы кудайдын, кудай деген бирөөнүн каалоосу иш жүзөгө ашат? Экөөнүкү бир маалда ашышы мүмкүнбү? Мүмкүн эмес, ашпайт. Бирөө күндү батыштан чыгуусун каалайт, бирөө күндү чыгыштан чыгуусун каалайт. Кимдики ашат? Экөөнүн бирөөсүн гана ашат дейт. Экөөнүн бирөөсүн ашкандан кийин анда экөөсүнүн бирөөсү ажиз болот, алсыз болот. Алсыз болгон бирөө кудай боло албайт деп сөз айтышат. Бул далилде эмне акыл менен ошону көрсөтөт: ааламда бирден көп кудайдын болуусу мүмкүн эмес. Ошон үчүн Кудай Таала эмне дейт? Шахидаллаху аннаху ла илаха иллаху. Алла Субхана Таала өзүм күбөлүк берем дейт. Аллахтын күбөлүк берүүсү эки түрдө. Биринчиси, Алланын заты күбөлүк берет. Себеби Алла Таала улухиятка кудайдык сыпаттардын баардыгына камалаты менен нуксансыз болуп эсептелет. Экинчиси, периштелер менен аалымдарды жаратып эле коюусу Кудай Тааланын жалгыз экендигине бир далил болуп айтылат дейт Имам Матруди рахматуллахи алейхи. Алла Субхана Таала иншалла айтылган сөздөргө амал кылсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Аалымдар кеңешинин төрагасынын орун басары Фархат ажы Юсупов устазыбыздан, Аллах ыраазы болсун.